кандидат бар, ошонун арасынан карап атабыз. Мен айткам, ушул жума ичинде, чечип беребиз деп. Маселесин. Бул чоң деле маселе эмес эми. Мындай чоң резонанска айланып кетти. Баягы ички процедураларын баарын сактап, документтердин баарын көрүп, концепцияларын көрүп, чечим кабыл алалы дегенбиз. Ошондуктан бул жуманын ичин чечебиз. А негизи кандай критерийлер менен тандалыш керек? Ал жерде талаптар боюнча 3 жыл административдик башкаруу жетекчи орунда иштеш керек, андан кийин ошол багыт боюнча өзүнүн баягы жогорку билими болуш керек. Ошо стажына карап, жазган программасына карап, өзүнүн көз караштарына карап азыркы тандап атабыз. Сиздин ошо талапкерлердин бирөөсүнө басым коюп атканыңыз Ахматовага, сиздин кадр деп алар кандай, алар мисалы үчүн СИРК жамааты аны кабыл алып атышат, бирок өкмөт жактан Бекмамбетовду сунуштап атышат да, мындай кабыл албоо эмеси учурлар жаралбайбы директор болгондон кийин? Өкмөт тараптан эч кандай сунуш жок. Бүгүнкү күндө баардыгын өзүбүз чечебиз. Бул эми биздин алдыбызда турган мекеме болгондуктан өзүбүздүн деңгээлибизде иштейбиз. СИРКте буга чейин коррупция боюнча козголуп, анан мурдагы директор ошонун айынан кетпеди эле. Ал жердеги иштер кандай болду? Эми азыр текшерүүчүлөр текшерип атат. Жыйынтыктарын чыгарыш керек. Жаңы келген директордор ошол жумуштарды аягына чыгарат деп. Опера балеттеги иш кандай болду? Ал жерде айттык, мындай иш-чаралар биздин маданий мекемелерде өткөрүлбөсүн деп, биз ошого тыюу салабыз. Жетекчиге жаза боюнча мен өзүмдүн сунушумду киргиздим.